Жамалов атындагы мектепке чейинки билим берүү уюмунун директорунун милдетин аткаруучусу Усенова Кулпунай Абазбековналарга берилет. Кулпунай деген Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу шакаптар, шаарчабыздын, айылыбыздын тургундары жана алыс жакында келген коноктор! Сиздерди бүгүн унутулгус, кылымдар бою түбөлүккө унутулгус 9-май, улуу жеңиш күнүңүздөр менен өзүмдүн жана Жылдызча мектепке чейинки билим берүү мекемесинин жааматынын атынан чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ушул унутулгус күн мындан дагы согуш болбостон, жакшылыктардын гана күндөрүн алып келсин. Себеби дегенде, биздин урпактарыбыз эч убакта согуш эмне экенин билбесин. Биз билбейли, түбөлүккө билбейли. Бул согуш 1941-жылы башталып, 1945-жылы бүткөн болсо, бул ушул башталышы, акыркысы болсун. Мындай согушту эч убакта көрбөйлү, эч убакта укпайлы. Биздин кичинекей наристелерибиз баары жыргалчылыкта.